Сиздерге сунушталган мыйзам, баардыгыбыз, өзгөчө юрист, юрфакта биринчи курстагылар билет. Урматтуу туугандар, мына тажрыйбалуу кесиптештер отурасыңар. Биз добуш бергенде мыйзамга добуш беребиз. Маалым кат негиздемеде всего лишь отражается позиция законодателя. Анан сабатсыз, дагы башка жагымсыз сөздөрдү айтып, дешевый упай топтоонун кереги жок. Өзүнүн энеси менен тең болгон апаларды жакалап, муш көрсөткөнүн да кереги жок. Урматтуу агайын туугандар, давайте, я сам заинтересован обсуждать каждый вопрос, проводить полемику с утра до вечера, но с соблюдением действующего законодательства Кыргызской Республики. Мамлекеттик кызматта, юридикалык фирмада бир жөнөкөй жерде иштебей туруп, соткаңан бир тааныш билиш юристиң жиберип атканын эптей албай, элге жагынам деген да, бул туура эмес. Элдин баардыгы караңгы эмес. Урматтуу агайын туугандар, ошон үчүн колдоп коюшуңуздарды мен өтүнөм. Медер Кубаныч, рахмат. Орозо маалы мен буну айтпайын дедим элем, бирок улам улам өзү ырбатып атат. Урматтуу Медер Кубанычевич, сиз өзү мындай тийишип, кычып, мындай кыпчып сүйлөгөндү жакшы көрөт экенсиз да. Сиз кичине Кийинки сөз келип алып, кичине түшүп алыңыз. Берип койбойлу биз. Сөз берген жокмун сизге. Отурсаңыз, сурап атат бияктачы. Сиз сурабайсызбы? Сурасаңыз, анан өзүңүзчө басып алып нетпей. Сурасаңыз, мен берем. Качан берген жокмун сизгечи? Медер Кубанычевич, кечирип коюңуз, өзүңүздү кармаңыз. Медер Кубанычевич. Кийинки сөз берилет депутат Эгембер.